Ошондой эле биз айттык. Курандагы шариаттагы эң башкы, эң алгачкы тыюу бул ширк. Шариатта биздин шариатыбызда, ислам шариатында эч башка бир күнөдөн дагы мынчалык катуу кайтарылган эмес. Мисалы Фатиха деле. Фатиханы биз окуп баштасак эле ошондой эле таухиддин, ширктин буга далилдери бар. Мисалы биз окуп жатабыз, эмне деп айтабыз? Ияка наъбуду ва ияка настаин. Жалгыз сага сыйынабыз, жалгыз сенден жардам сурайбыз. Жалгыз сага сыйынабыз, сенден башка эч кимге сыйынбайбыз. Жана жалгыз сенден жардам сурайбыз, жана сенден башка эч кимден жардам сурабайбыз. Адамдар ушуну окуп жүрүшөт дагы, Фатиханы окушат, Куранды окушат дагы, барып туруп мындан башка кимге? Өлүктөргө, башкаларга сыйынып жүрүшөт. Ошондой эле мисалы биз билген эле сүрө, баардыгыбыз жаттап жүргөн бул эмне? Ихлас сүрөсү. Кул хуваллаху ахад деп айтып атабыз. Айткының Аллах жалгыз. Айткының Аллах жалгыз ибадатка татыктуу. Жалгыз Аллах ибадатка татыктуу. Баардык ибадаттардын баарысын жалгыз Аллах арнашыбыз керек. Муну адамдар окуп жүрүшөт дагы, барып туруп ибадаттарды Аллахтан башка бирөөгө арнашат. Аллахтан башка бирөөдөн жардам сурайт. Аллахтан башка бирөөдөн барып перзент тилейт. Аллахтан башка бирөөдөн барып шифа тилейт. Жана башка нерселер да. Бир кабырга барып сыйынат, көз ачыктарга барат. Ошондой эле келме мисалы. Биздин келме эмне болуп калган? Ла илаха иллаллах. Ла илаха иллаллах мына ушул таухиддин келмеси. Бул эмне? Аллахтан башка сыйынууга татыктуу зат жок. Адамдар ла илаха иллаллахты бизге эмне болуп калды бүгүнкү күнү? Бүгүнкү күнү коркунуч, бир нерсе бир коркунуч болсо, же бир чалган чарса, же башка бир нерсе болсо эле ла илаха иллаллах деп айтат дагы мунун маанисин түшүнбөйт. Ла илаха иллаллахты айтып жүрүшөт адамдар дагы барып туруп башкаларга сыйынып жүрүшөт. Башкалардан жардам сурап жүрүшөт. Куранды ачып окусак мисалы. Куранды ачып окуп баштасак, эң биринчи буйрук адам башынан баштап эле окуп баштаса, эмнеге кезигет? Кайсы буйрукка кезигет? Фатиха сүрөсүндө эч бир буйрук жок. Эч кандай тыюу жок. Жана Бакара сүрөсү башталат мындан кийин. Окуп баштаса башында эч кандай буйрук, эч кандай тыюу салга кезикпейт дагы, качан 21-чи аятка жеткенде гана Аллах Таала айтат: "Я айюхан нас убуду раббакум аллази халакакум валлазина мин кабликум лааллакум таттакун". Эй адамдар, Роббиңерге ибадат кылгыла. Силерди жараткан жана силерге чейинкилерди жараткан. Мүмкүн такыба болорсуңар деп Аллах Таала эмне? 21-чи аятта эң биринчи буйрук эмнени буйрук кылып атат? Намаз окула деп атабы? Же ата энеге жакшы мамиле кылат деп атабы? Жок, эмне деп атат? Эң биринчи буйрук Куранды окуп баштаса эле адам эмнеге кезигет экен? Силерди жараткан Роббиңерге. Силерди ошо жараткан силер аны билесиңер, силер Аллах Таала жалгыз Аллах жараткан экен деген. Демек аны билген болсоңор жалгыз Аллахка гана ибадат кылгыла деп Аллах Таала чакырып жатат бизге. Жана андан кийин айтат: "Вала тажалу лиллахи андада ва антум таалямун". Жана Аллахка эч кимди теңдеш кылбагыла силер билип туруп. Силер билип туруп Аллах Таала ушул баардык нерсени жараткан экендигин. Ушуну билип туруп силер Аллахка эч кимди теңдеш кылбагыла деп Аллах Таала бизге эң биринчи тыюу Курандагы эмне экен? Эң биринчи буйрук бул таухид. Эң биринчи тыюу бул ширк. Арак ичүүдөн тыйган жок Аллах Таала. Намазды таштоодон, ата энеге баш ийбей коюудан башка нерсени тыйган жок эң биринчи. Эмнеден тыюу салып атат Аллах Таала? Ширк кылуудан тыюу салат. Ошондой эле хадисте да келет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Муаз ибн Жабал деген сахабаны Йемен деген жерге, Йеменге жөнөтүп атканда даават кылып айтат: "Иннака тати кауман мин ахлил китаб". Акыйкатта сен ахлул китаб, иудей христиандарга барасың дейт. Иудей христиандарга, ошолорго даават кылып барасың дейт. Жөнөтүп аткан бол пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям даватчы кылып. Айтат: "Фалиякуна аввала ма тадуум илей шахадату ан ла илаха илля Аллах". Аларга барып сен эң биринчи аларга даават кыла турган нерсең эмне болсун дейт? Намазга чыкыр дедиби? Же билимдикке чыкыр дедиби? Эмнеге чыкыр деди? Аларга барып эң биринчи айта турган нерсең шахадату ан ла илаха илля Аллах. Ла илаха илля Аллах. Аллахтан башка сыйынууга татыктуу зат жок, күбөлүгү ушул болсун дейт. Башка риваятына келет, бул хадистин риваятына: "Иля айю вахидуллах". Аллахты жалгыздоого чакыр дейт. Алар Аллахты жалгыздасын ибадатында. Фа инхум атаука лизалик фа ахбирхум анна Аллах фатара алейхим хамса салават фи кулли йоум ва лейла. Эгерде сага, эгерде башы ийишсе ошол нерсеге, багарсаң, ошол таухидди алар кабыл алып, ширктен алыс болуп, ошого моюнсунган болсо, андан кийин гана аларга кабарлагың дейт. Аллах Таала аларга күн түндүн бир сутканын ичинде 5 маал намазды аларга фарз кылды. А бизде эмне болуп атат? Адамдарды исламга чакырып атабыз, мусулмандар эмнеге чакырып жатышат? Таухидке чакырып атабыз, ширкти ташта деп чакырабыз. Жок, эмне дейт? Намаз оку дейт. Же башка нерселерди чакырат. Бул туура эмес. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзү 40 жашында пайгамбар болгон. 40 жашында пайгамбар болуп намазды качан буйруган? Намазды качан буйруган? 10 жылдан кийин гана буйруган. Эми ага чейин пайгамбар болуп элдин арасында элдерди, адамдарды исламга чакырып жүрүп, аларга эмнени буйрук кылып жүрдү пайгамбар болсо? Эмнени? Хадисте келет, эмне дейт?
Kul la ilahe illallah tuflihu деп адамдарга айтып жүрчү, пайгамбарсыздан кайрылып жүргөн. La ilahe illallah деп айткыла ийликке жетишесиңер деп айткан. Аллахтан башка сыйынуу татыктуу зат жок. Жалгыз Аллахка сыйынгыла. Ошондо гана силер ийликке жетишесиңер деп пайгамбарсыздан күнү түнү аларды ушул нерсеге гана чакырып жүргөн. Башка эч нерсеге чакырган эмес. Жана башка эч нерсени тыюу салган эмес. Эч нерсеге тыюу кылган эмес. Деме ширктен башка. Жалгыз гана ширктен аларды адамдарды кайтарып жүргөн. Ошол себептен дагы Айша энебиз радиллаху анха айткан, эгерде исламдагы тыюу эң биринчи ал эң алгачкы тыюу салуу бул арака боло турган болсо, эч бир адам исламга келбейт эле дейт. Ал адамдар ошол убакыттагы ошол замандагы арабтар ушунчалык катуу ушуна аракка, хамырга ушунчалык өтө жакын эле. Жана аларга карасак, пайгамбар саламатсызга данышмандыгы жана бул ислам динине шариятын бул кандай акылмандуулук? Бул чыныгы Аллахтын дини. Эмнеден башталыш керек экен? Адамдарды чакыруу бул ширкти ташташтан башталыш керек. Эгерде адамдарга биз исламды жеткизүүдө ширктен кайтаруудан баштаган болсок, башка нерсенин баарысы жеңил болот. Адамдарга аракты таштоо, башка нерсенин баарысын таштоо, башка күнөөлөрдү таштоо, намаз окуу мунун баарысы жеңил болот. Эмнеден башталыш керек экен? Пайгамбар саламатсызга баштаган нерседен башташыбыз керек. Ал эмнеден баштаган? Таухиттен жана ширктен кайтаруудан баштаган. Мына пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларды ушундай туура исламга чакыргандыгы себептүү аларга туура негизди, туура фундаментти коюп бергенден кийин качан аракка тыюу салуу Аллах тааладан өкүм түшкөндөн кийин алар эмне болду? Алар ошол замат эле аракты бир заматта эле таштап салышты. Ошо хадисте да келет, качан алар чыгып туруп ошо бочкалар менен турган үйүндө элестесеңер челек-челектер менен ошо арактар турган экен. Бүгүнкү күнү канчалык арак ичкен адамда дагы үйүндө мындай бочка менен челек менен арак турбайт. Туурабы? А булардыкы эмне болду? Качан Аллах тааладан аят түшкөндө, буйрук түшкөндө аракты таштоого алар эмне болду? Чыгып туруп эле ошо бочка менен челектер менен баардык арактарды төгүп-төгүп салды. Ошо хадисте келет, Мединадан чыгып төккөндө ошо көчөлөрдөн ошо аккан дейт, жанагындай көл болуп көчөлөрдөн ошо арак агып баштаган дейт. Карасаң субханалла, туура исламга чакыруунун кандай чоң фазилети бар. Адам туура исламга келген болсо баардык нерсенин баары исламдагы болгон баардык нерсенин баарысы жеңил болот ал үчүн. Мына пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ушундай айтты, туура тартип менен баштагандыгы себептүү сахабалардын исламы кандай гана сонун болду. Алар исламга кандай чоң кызмат кылышты, ибадаттарда бекем болушту. Ошондой эле эгерде биз дагы адамдарды туура тартип менен исламга келген шарияттан келген тартип менен чакыра турган болсок, алардын дагы исламы бекем болот. Анткени көрүп эле жүрөбүз го, канча деген адамдар намаз окуп башташат, анан бир аз убакыт өтпөй эле кайра таштап салышат. Кайра намаз окуйун деп кайра аракет кылат дагы кайра өтпөй, бир аз убакыт өтпөй эле кайра таштап салат. Эмнеге мындай? Анткени булардын фундаменти эң башкы нерсе курулган жок да. Жанагы үйдү фундаментсиз курганды кулап калгандай эле сыяктуу, булардын дагы башка ибраттары тез эле кулап калып атпайбы? Ошондуктан эмне болуш керек? Фундамент болуш керек. А фундамент эмне? Мына ушул илим, Аллах таала тууралуу болгон илим, таухид тууралуу болгон илим. Анткени адамдар намаз окушат дагы кимге намаз окуш керек, эмне үчүн намаз окуш керек, муну түшүнбөсө, Аллах тааланы тааныбаса, ширктен алыс болбосо, ширктен тазаланбаса, башка нерселерди кылгандан эмне пайда? Анан арабтарда айткан сөз бар: ат-тахлия кабла ат-тахлия, козонуштан мурда тазаланыш керек деп. Мисалы билебиз го, эгерде адам жакшы кийимдерди кийип, атыр себинип, башка нерсе козонордон мурда эмне кылат? Биринчи тазаланат, биринчи жуунуп тазаланат. Ошондой эле сыяктуу бул жакта дагы Аллах таалага ибадат менен, Аллах таалага ибадат кылып ага сыйынып козонордон мурда биринчи тазаланыш керек. Адам тазаланыш керек капырлыктан, туура эмес ишенимдерден, ширктен, акыйданы, динди буза турган нерселерден. Адам биринчи тазалануусу зарыл, андан кийин, андан соң гана Аллахка ибадат менен козонуш керек. Ошон үчүн ла илаха иллаллах деп айтылган. Эмнеде? Биринчи эмне? Ла илаха, жокко чыгаруу келген. Эч кимге сыйынбайм, эч бир дагы сыйынганга татыктуу зат жок деп туруп, анан кийин келет иллаллах, Аллахтан башка. Куранда да Аллах айтат: ва ма якфур бит тагут ва юмин билла. Ким тагутка, тагут деп эмне деп айтты? Аллахтан башка сыйынуучу нерселердин баарысына капыр болгон болсо, анын баарысын жокко чыгарган болсо, ва юмин билла, андан кийин Аллахка ыйман келтирген болсо, фақат истамсака бил урватил усқа дейт. Ал эч качан сынбаган, туткан